Акбаштар бар экен. Ассалому алейкум, байке. Наркы беттик, э? Ошол өтүң. Аркасынан. А, азыр алдынан тартып алалы. Мына алды жагынан, азыр артынан өтүп көрөбүз, беребиз, туугандар. Айтың. 95тен жүрүп атат. 95тен. Канча баш бар бул жерде? 9 баш. 9 баш бар экен, мына, туугандар. Россиядан келген. Россиядан келген. Герефордтон. Герефорд, э? 9 баш. Герефорд сурагандар көп болуп атат да, туугандар. Ангусту да сурап атышат. Баасын дагы бир келиштирип айтың, жакыныраак кылып. 95тен түшүп беребиз. Түшүп бересиз, э? 95тен. Номер айтың кызыккандарга. Жок, кой номер. А, айтпайсызбы? Түндө уктатпай. Макул, анда ушул жерге келе берсе болот, э? Ооба. Болуптур, рахмат. Ушул жерге келе берсе болот, номер айтылбайт, бирок 95тен түшүп берем дейт. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Бүгүн 7 сентябрь болду, 2024 жыл. Бишкек шаарынан пригородный мал базары. Пригородный мал базары Бишкекке карайт. Букалардын бааларын билип беребиз, чоң чоң. Ассаламу алейкум. Сиздикиби? Бааларын айтып коесузбу, байке, бааларын? А? 78 000 сомдон сурап атат байке. Жаштарычы булардын? 1 жаштан өткөн. 1,5 жаш? Карадан баштап. Бияка чейин, э? 12 баш, карадан баштап 12 баш бияка чейин 78ден, э? Соода болду, байке? Соода болуп атат. Реально канчадан болот эми ушу 78де дегениңиз? 70тен бүтөбү? Жок. Бүтпөйт, э? Канча? 75пи? 79дан бүтөт. Жок. 79данбы? 77тен. 77, 77тен бүтөт экен. Макул, аке. 77тен бүтөт дейт, мына. Туугандар. Так. Бул жерде. Булар кимдики экен? Ассаламу алейкум. Сиздикиби? Байке, сиздики? 83төн? Жакшы, мына 83төн сурап атты. Соода да болуп атат ошо. Мыналар. Сиздики карайбы булар? А, соода болуп атат. 82ден? А, 82ден экен да. Соода кандай болуп атат, байке? Канчадан берип атат? 75, 78тен берсе жок деп. Жок деп атат, а? 78ден берсе жок деп атты, мына, туугандар. 78ден. А, ушундай. Рахмат, тууган. 78ден болуп аттыр. Могу кимдики бука? Меники. Ассаламу алейкум. Алейкум. Баасын айтасызбы? Байке, уже сатылды. Канчага кетти? Бир айтыңызчы. Кызык. 70ке кетиптир, э? Мына, туугандар, 70 миңге кетиптир ушул. Жакшы бука экен бирок. Мына. Мощный, сочный дең. Макул, рахмат. Мына, алыстагы мекендештер көрүп бир кубансын. Муну тартканбыз. Жана. Азыр чоң-чоң уйларга өтөбүз анда, туугандар. Жана тартылган могу кызыл. 100 деп аткан 98 миңге алып кетип атат. 98 миңге. Алаптары бар. Мынакей, бул жерде швиц букалар бар экен байкемдики. Жаштары кандай болот булардын? Жаштары канча? Где-то 8 айлык. 8 айлыктар, э? Мына эки баш. Туугандар, эки баш. Баасы? 72ден суралып атат. Мына 72 миңден суралып атат экен. Мынакей, туугандар. 72 миң. Мына экөөбү? Булар Үчөө. үчөө 60тан. Үчөө 60 миңден экен. Туугандар, мына. Жакшы экен өңдөрү. Үчөө 60 миңден. Түшүп бересиз да, э? Түшүп берем бир. Түшүп бересиз биртке. Номериңизди айтыңыз эми, байке. 0509 0509 77 77 22 75. 22 75. Мына ушул номерлерге байланышып 75. 75. Мына үчөө, анан тиги экөө. Бааларын уктуңуздар, баалаша бересиздер сурап. Рахмат, байке. Базар кандай болот, байке? Э, келбейсиң жана. Я, Кылдырып атабыз. болот атабы? Жакшы, мына базар. Кимдики, байке? Сиздики эмеспи? Ассаламу алейкум. Баасын айтып коесузбу? 70 миң. 70 миң. Жашычы? 1 жаш, 70 миң. Жакшы бука экен, э? Соода болдубу? Канчага чейин чыкты, бир айтыңызчы? 65ке чыкты. 65ке чыгыптыр, туугандар. Бирөө эле да сиздики, жаман болот. А, ушунун баары жети баш. Жети баш баасы 65тен. 65тен булар, мына. Жети баш. 65тен экен. Рахмат, байке. Кызыккандарга номер айтасызбы? Мындай онлайн сатасыз да? 702 0702 24 24 42 42 92. 92. Мына ушул букалардын ээси. Могуну канчага бересиз, ушу жакшы экен? Олору 68 миңге берем. 68 миңге берет экен. Макул, байке. Соодаңызды берсин. Чала бересиздер. Уй жака өтөбүз эми, туугандар, уйлар жака. Мына кунажындар 40тан сурап атат экен, байке. 36дан, э? Рахмат, байке. 36 миңден беребиз дейт. Мына арт жагынан да көргөзүп берейин. Кунажындар 1 жаштан, 1 жаштан өткөнбү? 1 жаш. 1 жаш экен. Наркы өзүнчө 48, мына экөө 36. А, экөө 36, наркы 48денби? А, болду. 48 миңден экен аркылары. Туугандар, мына уйларга өттүк эми. Акырын өткөндө бир тууган жазып атат личкага чейин. Мен сиз канал аркылуу уйду алдым. Ушул тартылган эле, номерин алдыңыз эле, биз чалып алдык дейт. Рахмат. Биздин канал аркылуу алган болсоңуз, буйрусун, Жалал Абад калып кетиптир. Бизди колдоп турсаңыздар болду. Уйдун ээси жок экен да. Байке, уйлар сиздикиби? Так, уйлар. Бир. Ассаламу алейкум. Ака, уйлар сиздикиби могу? Бияктыкы? Телефон сүйлөшүп атыптыр да? Телефон сүйлөшүп атыптыр, мейли. Канча, байке? Алдым, брат. Канчага? 60ка алыптыр да. Бул союшкабы? 60ка алыптыр. Жакшы уйлар көрүнбөй атат. Могу музоолуу уй кимдики? Кимдики? Баасын айтасызбы? 115 миң. Эркек экен, торпогу. Жакшы, 115 миң мына. Торпок экөө, ош. Я, экинчи баласыбы? Саанбы азыр? Саан, э? Мына жакта жакшы уй бар экен да, чоң ала. Ээси. Ош, тебет. Ээси көрүнбөй атат азыр. Алган бааңды айтпачы только мындай. Өчүрүп өткөн кандайсың кылат мына. 3 күндөн бери. Байке, канча бул? 120 торпогу мененби? Торпогу экөө 120 миң. Алдыңызбы, байке? Я. Жок, сатылат. Сатылган канча? 65. 65 миң кунажы. 65 миң. Ой, уйлардын ээси көрүнбөйт го, туугандар. Айшерский деген бирөө сурады эле. Могу уй кимдики? Сиздикиби? Бул кандай? Кандай? Бул айшерский порода эмеспи? Россия, э? Симментал экен, туугандар, мына симментал. Симментал. Азыр саамбы же сүтү бар, а? Боозбу? Бооз. Баасы канча? 120 миң сом сурап атат мына. Симментал российский экен. Номер айтасызбы кызыккандарга? Айта бериңиз. 501 менен. 0501 10 00 36. Мына ушул уйдун ээси. 120 миң сом сурап атат. 120 миң. Бүгүн что-то ээлери көрүнбөй атат, туугандар. Ахай. Байке, сиздикиби? Жок, телефон сүйлөшүп атат. Ассаламу алейкум, байке. Кандайсыз? Кандайсыз? Могу сиздики эмеспи? Сиздики, э? Баасын айтып коесузбу? Көрүүчүлөргө. Я. 100кө берем. 100кө берем дейт. Саан эмес экен, э? Боозбу? Бооз. 100кө берем дейт, туугандар. Рахмат. Алдыңбы, тууган? Канча? 85 миң мына. 85 миң дейт. 56 дейт. 54 берип атат. 54 берип атат. 54 берип атат. 56 деп атат, э, тиги. Муну стой эмеге коесузбу? Откормго. Откормго коет. Багат экен да. Откормда отлично. Канча айда семирет? 4 ай? 4 айда семирет экен, туугандар. Макул. 4 айда семирет. Байке, канча баас? Баасы 75. 75. Саамбы? Саан 15 литр. 15 литр сүт берет экен мына. 75. Байке, онлайн көргөндөргө номер айтасызбы? Номер айтпайм. Айтпайсыз. Хорошо. Азыр эле сатам, номер айтпайм дейт. Жакшы уйлар көрүнбөй атат, туугандар. Могу уй кимдики? Уй. А, буларбы? Алынды дейт. Так. 100 миң дейт мына уйду. Музоосу менен экен. 100 миң дейт. Ары жакта отурушат ээлери. Маалымат бергиси келбейт. 100 миң деп койду. Могулчу? Канчага? Айтып коюңчу. 90 миңге сатылыптыр. 90 миңге. Канча баасы? Мына 8 ай боз. 170 000. Эне бала, э? 8 ай бош. Еще бооз экен да. 170 000. Номер айтасызбы? 505. 0505. 27. 27. 05 90. 05 90, э? Болду. Алда биринчи туут. Азыр. Биринчи туут, э? Биринчи туут экен мына, жакшы. Биринчи туут экен, азыр алдынан да тартабыз. Баасы? 120 000. 120 000. Туюндап калыптыр. Азыркы ушул ээсине чала бересиздер. Үчөө экен да сиздики. Бул дагыбы? Ал меники эмес. А, экөө, үчөө могу торпогу менен, э? Макул, байке. 120. Болор канча болот мунун? Түшүп беребиз, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, э? Макул. Канчанчы туут? Жаңы, э? Эки тиш кунажын, биринчи туут. Биринчи туут, рахмат. Эки тиш кунажын дейт. Биринчи туут дейт. Алды жагынан көргөзүп беребиз. Мына торпогу менен сатылат экен. Бул бооз иш ош. Мынакей. Азыр кунажын. Туугандар. Байке, ассалам алейкум. Сиздики эмеспи? Жок. Сиздики барбы? Жок. Жок. Бүгүн уйлардын ээлери көрүнбөйт, туугандар. Бука сураган бир туугандар бар эле. Аябай көп бука сурадыңыздар. Мына бука бүгүн базар болот окшойт. Канчадан, байкелер? 115. 115 миңден? Жаштары кандай булар? 1,5 жаш. 115. Булар тоодон келди же байланганбы? Байланган, э? Мына туугандар, байланган, 115 миңден сурап атат байке. Рахмат. 115 миң. 1,5 жаш. Мал көп, мондай букалар. Могу жагы жакшы экен. Порода. Ээси көрүнбөй. Могу уй кимдики, билбейсизби? Сиздики эмеспи? Это соода болуп атат. Ангус. Ассаламу алейкум. Туугандар. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, таксыр? Кандайсыз, байке? Могу канча баасы? 250 сурап атат. 250? 250 миң сом сурап атат. Бул порода кандай экен? Билбейсиз, э? Сиздики эмеспи? А. Хорошо. 250 миң экен. Чоң бука экен да, 250 миң дейт. Ээси жок экен. Сурап атыптыр. Ушуну менен видеону аяктайбыз эми.